Талибан кыймылынын боевиктери Ооганстан менен чек араны кайтарган Тажикстандын 4 аскерин уурдап кетти. Окуя өткөн демалыш күндөрү катталган Оогандын атайын кызматы боевиктер тажик чек арачыларын Тажикстанда кармалып отурган өз саналаштарына башма-баш алмаштырууну көздөп жатканын маалымдады. Кореялык Kia компаниясы Россияга унаа жиберүүнү токтотту. Кардарлар алдын ала төлөм жүргүзгөнү менен машиналарына жете албай убарам. Кореялык компания өз продукциясын экспорттоону токтотконун баалардын анык болбой жатканы менен түшүндүрдү. Мындай жагдай рубльдун курсунун термелип жатканы менен байланыштырылат. Ушундай эле себептер менен Opel, Chevrolet, Cadillac, Audi, Jaguar, Land Rover брендтери Россияга өз унааларын киргизбей турат.